28-апрелден 30-апрелге чейинки кыргыз тажик чек арасындагы куралдуу жанжалдан улам жабыр тарткан баткендик тургундарга Москва шаарындагы «Менин укугум бар жана мен макул эмесмин» кыймылдары демилгелеп жиберген белектери өз дарегине жетти. Эске сала кетсек, буга чейин Бүтүн Кыргызстан партиясынын төрагасы Адахан Мадумаров Баткенге жардам акциясынын үчүнчү бөлүгү Москва шаарынан барат экендигин белгилеген. Мен ушу ар бир сиздер кайдыгер эмес болгон азаматтарга рахмат айткым келет. Мына Москвадагы, Россиядагы иштеп жүргөн биздин азаматтар, мына «Менин укугум бар» деген кыймыл, «Мен макул эмесмин» деген кыймыл, бүтүн Кыргызстандын активисттери баардыгы бир атанын, бир эненин балдарындай болуп жыйылып, 500 000 сом акча жыйнап: «Агай, ушуну сиз өз колуңуз менен тапшырып берсеңиз», — деген суранычын аткарайын деп келип отурат. Ошол жерге барып берсек болот эле, бирок мен ден соолугума байланыштуу эми аны башкалардай болуп, ичиң ооруп калса дагы мен үчүн бата кылып койгула дей тургандардан эмеспиз. Биз тишибизди тишибизге каткан болсок дагы, көңүлүбүз чөгүп турса дагы, аны сыртка билдирбестен, күлүп жайнап, эч кимге марал келбей тургандай кылып жасап кетишибиз керек. Анан мен Рахман эке менен, аксакал менен акылдашып, Мирлан менен, биздин Оштогу жаш жигиттер менен, кыздар менен акылдашып отуруп, ушундай чечимге келдик: бир күн барып көрүп келгилечи. Себеп мен ар кандай маалымат угуп атам, баягы тамак аш болсун деп жиберген анча мынча сабиз, пияз, картошкалардын баарын кымбаттуу Лейлектен келген азаматтарыбыз ыргытып аткан күндөрүңөр бар экен, таштап аткан жерлериңер бар экен, көктөп кеткендери бар экен. Бул эмнеден кабар берет? Кыргызстан кайдыгер болбой, ошончо нерсени жеткирген экен, ашыгы менен жеткирип коет деп ыраазы болуш керек. Өкмөттүн бир тыйын тиешеси жок ага, карапайым калктын көрсөткөн көмөгү ошол. Дагы маалыматтарды уктук: жиберилген жардамдар толук жетпей атат. Ал бизге өнөкөт, көнүп калганбыз, өнөп калмай адатыбыз бар, алып калмай, пайдаланып калмай адатыбыз бар. Мен ошон үчүн жигиттерди жибердим, ар бир үйгө кирип, эшмат сага бул керекпи, ташмат сага бул керекпи, билип чыккыла, ошого жараша биз көмөктү берели. Себеп биздин мусаапыр болуп ошол жакта иштеп жүргөн жигиттерибиз менен кыздарыбыз жиберип атат тыйын. Алардын ар бир сому биздин Кыргызстандагы жашап аткан азаматтардын 100 сомунан кымбат. Себеп алар бөтөн элде, бөтөн жерде жүрөт, ар кандай жумуштарды аткарып, өздөрүнүн курсагы тойбой атса дагы, өздөрүнөн жулуп, балдарынын оозунан жулуп, ошону топтоп, 3 күндүн ичинде 500 000 сом жиберип атат. Эмне дешибиз керек биз аларга? Миң жолу таазим айтышыбыз керек аларга. Биз ар бир тыйынын, ар бир сомун даректүү жеткиргенине милдеттеме алабыз, ар бир кишиге даректүү жетет. Мен өткөндө кайрылуумда айттым эле, бул биздин акыркы көмөгүбүз эмес, бул көмөктөр уланат деп, ар кандай жагдайда уланат. Бул чырдын башы эми башталат. Көмөк кандай кетти, канчага кетти, кимге кетти, кимге жетпей калды, мына ошондо маалымат, туура маалымат жеткирип бериш, бул өтө чоң иш болот. Биздин азамат жигиттер, кыздар ушунун аркасында иштейбиз, көзөмөлгө алабыз. Анын курулушу кандай жүрүп атат, 2 жылдан кийин ал пайдубал каяка кетет, эгер үйлөр жарылып калса, аны ким кайра калыбына келтирип берет? Ушул сыяктуу маселелер өтө оор жагдайлар. Эгерде мына биздин ошол Москвадагы жүргөндөр ушунан бизге тапшырып, өзүңүздөр жеке колуңуздар менен бериңиздер, кааласаңыздар биздин партиянын атынан бериңиздер дегенине карабастан келип отуруп, болбосо муну деле биз. Айтпай дебей алып барып эле үйлөргө түшүрүп койсок болот эле. Бул биз үчүн керек эмес, бул ошол Москвадагы жүргөн биздин азамат кыздарга, жигиттерге керек. Макулсуздарбы? Кандай дейсиздер, ушул көмөк туура болдубу же акчалай берилгени жакшы беле? Баарыңыздарга чоң рахмат, ушунчалык колдоп, кайдыгер карабай жардам колун сунуп атканыңыздар үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Баардык нерсе жетиштүү, жети областтан барып жатат жардамдар, баардыгы жетиштүү. Продукта, кийим кече, төшөк, баардыгы бар, кудайга шүгүр, баардыгы жетиштүү. Ошол продукталарды жеткен мөмө жемиш эми тамак ашка керектүү нерселерди сакташ үчүн ушул нерселер биздин территориянын абасы өтө ысык болгонуга байланыштуу сакташ өтө кыйын да. Бул кылганыңыздар өтө туура болуптур, мен сиздерди колдойм, ыраазычылык билдиребиз. Ушу чет жерде жүргөн мекендештерибизге иштерине ийгилик каалайбыз, үйлөрүнө эсен аман бала чакасынын алдына келсин, элибизде тынчтык болсун, эч кимдин башына мындай күндөрдү салбасын. Рахмат сиздерге. Биз өтө ыраазыбыз. Мына жети дубалдан канча канча деген жардамдар барды. Кылган жардамыңыздар үчүн ыраазы болуңуздар. Бизге мына бизди берген болсоңуздар, сиздерге Алла Таала миңди берсин. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Ушу Лейлек районунун Кулунду айыл өкмөтүнүн Максат айылынын тургундарынын атынан ыраазычылык билдирип кетебиз сиздерге. Чоң рахмат. Жакшылыктарга, тойлорго буюрсун. Аталган акцияда топтолгон каражатка жабыр тарткан тургундардын эң керектүү делип өздөрү суранган буюмдарын алып берүү максаты ишке ашып, мекендештерге жана жардамдын демилгечиси болгон бүтүн Кыргызстандын кош канаты аталган «Менин укугум бар» жана «Мен макул эмесмин» кыймылдарына жергиликтүү тургундар батасын берип, жакшы тилектерин айтышты. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, кечээ күнү сиз айткан, берген холодильниктерди өз ээлерине, эң муктаж, кыйынчылыгы, өз турмуш шарты оор адамдарга баардыгына жеткирдик. Ошо мына балдарга дагы рахмат, силерге дагы, булар дагы көрүштү, билишти баардыгы. Биз эми кандай десе, биз эми алып келип тапшыргыла деди, силер күбөсүңөр да, бул жердин жергиликтүү тургундар бизге жанакындай нерсени айткан да, ар бир үйгө киргизип, точкага сайып текшерип өткөзүп бергиле. Кудай буюрса, болушунча биз ар бир үйүнө киргизип, үйүнүн ичине чейин киргизгенче жетиштик да. Ооба. Ушундай болду да, туурабы? Айналып бар, ооба. Баардыгын таратып бүттүк. Акыркы муздаткычты азыр таштап атабыз. Ушул менен бүгүнкү биздин ишибиз, бул жака болгон Бүгүн число? Болгон Число? Максат айылына келген күнүбүз, бүгүнкү күн 16-май 2021-жыл. Адахан Кимсанбаевич, сиздин айткан, бизге дайындаган ишиңизди ушул менен биз жыйынтыктайбыз. Сизге ыраазычылык жана сиздин колдоочуларыңызга баарына ыраазычылык, тапкандарына береке берсин, Кыргызстанга аман эсен жеткизген болсун ушул. Alloh rozi bo'lsin, iloyim omon boshlaring omon, oltin boshlaringiz omon bo'lsin, den sog'liqlaringiz yaxshi bo'lsin, tan jonlaringiz sog' bo'lsin, bolalaringizni Xudo iloyim asrasin, hech qachon urush janjal bo'lmasin, tinchlikda yashaylik. Sizlar bizlarga yordam qilgan bo'lsangizlar, bir bersangizlar ming bersin iloyim. Tan jonlaringiz sog' bo'lsin iloyim, sog' salomat makonlaringizga yetib olinglar. Rahmat. Жакшылык болсун, жамандык көрбөңүздөр, ар дайым жакшылыктар болсун. Мармаровка ушу мен ниет кылам, ошо ниетиге жетсин. Кыргыздардан, кыргыз элим, кыргыз ватанымдан, баарынан Алла ыраазы болсун. Бизге ошончо жардам бердиңиздер, рахмат сиздерге, баарыңыздарга рахмат. Максат айылынан баардыгыбыздан рахмат силерге, рахмат, Алла ыраазы болсун. Rahmat. Tinch Alloh rozi bo'lingizlar. bo'lsin. Marmarovga ham olib kelganlarga, hammanglarga rahmat. Xudo xohlasa, inshaalloh. Yaxshilik kunlar bo'lsin. Rahmat. Rahmat, Алла ыраазы болсун. Сиздерге ушу чоң рахмат. Бизге Адахан Мадумаровдун ушул берген холодильниге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар.